Selamat merhaba, hürmetli okuyucular. Bugün biz sizlerle geografiya sabahının video sabah türünde başlayıp çatabız. Alğaç, temağa ötürdüğüm burada, bugün orada canı ericilerde vurgun gelip durat. Özünür bilgende, bugün bugünde ülke yüzde tüzüken kırdalığa baylanıştı. Karantin ережеси, карантин тартиби ишке кирди, ошондуктан баардыгыбыз үйлөрүбүздөбүз. Ошондуктан силердин китеп, дептерлериңер жана атласларыңар мектепте калган болуш керек көпчүлүгүңөрдүкү. Ошондуктан кантип биз мындан ары үйлөрүбүздө сабактарды өтөбүз жана кандай тапшырмаларды аткарабыз, ошолор тууралуу кыскача токтолуп кетели. Анда эмесе. Биринчи, урматтуу окуучулар, силер үйдөн 12 барактан жөнөкөй чуктан бир дептер алышыңар керек дагы. Ошол дептерге мындан ары биздин сабактарыбызды жазышыңар керек. Экинчи, видео сабактар боюнча конспект жана үй тапшырмалар ошол дептерге жазсаңар болот. Жана ошол менен биргеликте ошол дептердин бир бетине ушул өтүлүп жаткан сабактарга тиешелүү болгон карта боюнча үй тапшырмаларды карандаш менен тартып аткарсаңар болот. Экинчи, төртүнчү, үй тапшырмалар жасалган дептерлердин барагынын үстүңкү бурчуна өзүңөрдүн аты жөнүңөрдү жана классыңарды жазып, мага фото түрүндө үй тапшырма катары жөнөтүп турасыңар. Ал эми кантип жөнөтөбүз дегенде, мына аткарылган үй тапшырмалар кечигүүсүз мугалим белгиленген мөөнөттө төмөнкү электрондук дарекке сүрөткө тартып жөнөтсөңөр болот. Анда эмесе сабагыбызды баштайлы. Биздин бүгүнкү сабагыбыз Нарын облусуна арналмакчы. Эгер эсиңерде болсо, урматтуу окуучулар, биз өткөн чейректе Кыргыз Республикасынын экономикалык райондоштуруу деген чоң бөлүмдү баштаганбыз. Ошол бөлүмгө ылайык болгон биз Кыргыз Республикасынын ар бир дубанын, ар бир облусун карап изилдеп келатканбыз. Эгер эсиңерде болсо, өткөн чейректе биз силер менен Чүй облусу жана Кыргызстаныбыздын мекен болгон Бишкек шаарын жана ошондой эле чейректин акырында Ысык Көл облусун карап чыкканбыз. Ал эми бүгүн биз силер менен Нарын облусун карап чыкмакчыбыз. Бүгүнкү сабактын максаты. Бүгүнкү сабагыбызда биз силер менен Нарын облусунун экономикалык географиялык абалы менен таанышып чыгабыз. Тарыхый калыптануусуна мүнөздөмөнү беребиз. Облустун жаратылыш шарттарына кыскача мүнөздөмө берип токтолобуз жана жаратылыш ресурстук потенциалына мүнөздөмө бермекчибиз. Нарын облусу. Урматтуу окуучулар, Нарын облусу дегенде силерде кандай ассоциациялар, же болбосо кандай элестер пайда болот? Булар көк мен жиген тоолор. Албетте, туура айтасыңар. Бүгүнкү күндө Нарын облусу башка облустарга салыштырмалуу эң тоолуу облус десек болот. Же болбосо тоо арасындагы бийик тоолуу өрөөндөргө, ал дагы туура. Бүгүнкү күндөгү эң бийик тоолор арасында жайгашкан өрөөндөр так ушул Нарын облусунда. Балким, албетте, 8-чи класста эсиңерде болсо, Кыргызстандагы эң кубаттуу, эң узун дарыя Нарын дарыясы ушул облустун агып өтөт. Негизги дарыясы болуп эсептелет. Балким ошол бүгүнкү күндө калкы боюнча жергиликтүү калк, титулдук калк, кыргыздардын пайыздык өлчөмү эң чоң болгон облус десеңер, бул дагы туура көрсөткүч. Жана ошондой эле албетте байыркы кылымдардан калган Ташрабат балким кимдир бирөөңөрдүн элесиңерге келген болушу мүмкүн. Ташрабат дагы Нарын облусунда жайгашкан. А балким кимдир бир өмөрүнүн эсине Нарын облусу жалгыз бир гана шаар болгон облус болгон эсиңерге түшкөн болушу мүмкүн. Бул дагы туура. А балким кимдир бир өмөргө Нарын облусу мал жандыктарга бай болгон облус катары келиши мүмкүн. Булардын баардыгы туура. Анда эмесе урматтуу окуучулар, бүгүн биз силер менен ушул Нарын облусун баштамакчыбыз. Экономикалык географиялык абалына мүнөздөмө берели.
Narын облысының экономикалық географиялық алалы Өзмір Қырғыз Республикасының картасынан көріп тұрғандай, Нарын облысы Қырғызстанның чок ортосынан орын алған. Өз кезегінде Нарын облысы түндігінің чүй облысы менен чыгышынан Ысык-Көл облысы менен түштүгүнүң Кытай эл республикасы менен түштүк батышынан Ош облысы менен жана батышынан Жалал Абад облусу менен чектешет. Нарын облусунун аянты 45200 км квадрат. Ал Кыргыз Республикасынын аянтынын 1/4 бөлүгүн ээлейт. Гана эмесе, урматтуу окуучулар, ушул жерден баардыгыбыз бири-бирибизге буга чейин Ысык-Көл облусуна өтүп жатканда берген сурообузга жооп алалы. Ысык-Көл облусунун аянты чоңбу же Нарын облусунун аянты чоңбу? Өзүңөр көрүп тургандай көрсө, чындыгында аянты боюнча бүгүнкү күндө Кыргызстандагы биринчи орундагы облус бул Нарын облусу экен. Нарын облусунун борбор шаары Нарын шаар болуп эсептелет. Туура өзүңөр белгилегендей Нарын шаары облустун аянты боюнча эң чоң болгонуна карабастан жалгыз шаары. Облустун тарыхы. Облустун тарыхы бизлер менен буга чейин карап чыккан Ысык-Көл облусуна абдан окшош. Анда кайрылалы. Облус 21 ноябрь 1939 жылы Тянь-Шань облусу катары түзүлгөн. 1962 жылы жоюлуп, райондору гана калган. Ал эми 1970 жылы кайра калыбына келтирилген. Эгер эсиңерде болсо, 1988 жылы Ысык-Көл облусу менен Нарын облусу бириктирилип, жаңы кайрадан Тянь-Шань облусу пайда болуп, Тянь-Шань облусунун борбору болуп, азыркы Балыкчы шаары, ошол кезде Ысык-Көл шаары деп алмаштырылып, 2 жыл мындайча айтканда тарыхта өмүр сүргөн. Ал эми 14 декабрь 1993 жылы бүгүнкү күндө биздер менен картадан көрүп турган Нарын облусунун аймагы калыбына келген. Жаратылышына кыскача токтололу. Бүгүнкү күндө Нарын облусу тоолуу облус болгондуктан баардык тарабынан тоолор менен курчалган десек болот. Өзүңөр көрүп тургандай түндүгүнөн ысык чүй облусу менен бөлүп турган бул Кыргыз Ала тоосу, чыгыштан Ысык-Көл облусунан бөлүп турган бул Тескей Ала тоосу болсун. Ошондой эле Ысык-Көл облусу менен чектешкен Жетим, Байбиче, Боркол Дойтоо деген сыяктуу майда тоолор болсун. Түштүгүнөн Кытай Эл Республикасынан Кыргызстандын эң бийик жана эң узун кырка тоосу Какшал тоо бөлүп турат. Ал эми батышынан Фергана кырка тоосу облусту бөлүп турат. Анда эмесе тоолуу облус болгондуктан ушул облусту жакыныраак карайлы. Демек биз айтып кеткендей, жанатан буга чейин айтып кеткендей, Нарын облусунун көпчүлүк бөлүгүн тоолор ээлейт. Тагыраак айта турган болсок, 70%дан ашыгы тоолор. Ошондуктан Нарын облусунун эң төмөнкү жери дагы 1500 метрден жогору жайгашкан. Бул Кочкор өрөөнү. Жана ошондой эле кыскача климатына токтолуп кетели. Өзүңөр билгендей, 8-нчи класста силер Кыргызстандын жаратылышы деген теманы өткөнсүңөр. Эгер эсиңерде болсо, Нарын облусу үчүн өтө таандык болгон бул климатынын кескин континенталдуу болушу. Тагыраак айтканда, жайы кыска, аптаптуу, ысык, ал эми кышы узун, ызгардуу. Ошол климатка тиешелүү болгон, эгер эсиңерде болсо, ошол Нарын облусунда бир рекорд бар болчу. Анда эсиңерге сала кетейин, бийик тоолуу, Кыргызстандагы эң бийик тоолуу болуп эсептелген Аксай өрөөнүндө 1956 жылы
Kırgızstan'dağı en tümönkü temperatura minus 53,6 градус Uşul облуста белгиленген. Ошондуктан Аксай өрөөнүн бүгүнкү күндө Кыргызстандагы сууктун уюлу деп аташат. Эгер эсиңерде болсо, Кыргызстандагы эң узун, эң кубаттуу дарыя Нарын дарыясындагы Ушул облустун аймагында куралып, Ушул облустун аймагынан агып өтөт. Анда мисен Нарын дарыясы жөнүндө кыскача маалымат алып алалы, эсибизге салып алалы. Нарын дарыясы бүгүнкү күндө өзүңөр көрүп тургандай Нарын облусунун аймагында чоң жана кичи Нарын дарыясынын биригишинен пайда болот. Узундугу 535 километр болуп, суу чогултуучу аймагы же болсо алабы деп коет 53,7 миң километр квадратты түзөт. Нарын дарыясы Кыргызстандагы эң узун дарыя. Ал Өзбекстандын аймагында Кыргызстандын Кара дарыя деген дарыясы менен бириккенге чейин жалпы узундугу 807 километрди түзөт. Ал эми 535 бул Кыргызстандын ичиндеги узундугу. Нарын дарыясы Кыргызстандагы эң суусу мол дарыя. Өзүбүз айтып кеткендей, жалпы 54,000 километр квадратка жакын болгон аймактан Нарын дарыясына бүгүнкү күндө жалпы 830 суу куят. Нарын дарыясы Кыргызстандагы эң кубаттуу дарыя. Анын кубаттуулугу 7 миллион киловатт саат энергияны өндүрүүгө болот. Жана ошондой эле бүгүнкү күндө жалпы проекттик кубаттуулугу Нарын дарыясында жалпы 22 гидроэлектростанция курууга болот. Өзүңөр көрүп тургандай, бүгүнкү күндө Кыргызстандагы эң ири, эң негизги гидроэлектростанциялар бул Токтогул, Шамалды Сай, Үч Коргон, Күрп Сай булардын баардыгы Нарын дарыясында орун алган. Нарын дарыясы ошондой эле эң маанилүү дарыя. Эгер эсиңерде болсо, 7-нчи класста Орто Азиядагы эң негизги дарыялардын бири болуп, бул Сыр дарыяны атаганбыз. Анда эмесе ошол Сыр дарыя Арал деңизине барып куят, ал эми Сыр дарыянын башы, бул биздин Кыргызстандын Нарын дарыясы, Өзбекстандын аймагында Кыргызстандан агып чыккан дагы бир Кара дарыя деген дарыя менен бириккенден кийин Сыр дарыя пайда болот. Ошондой эле эң ооз болгон жаратылышындагы көлдөргө да кайрылып кетпесек болбойт. Анда эмесе Сом көл тууралуу кыскача видео. Сегизинчи класста Кыргызстандын ички суулары деген темада Сом көл тууралуу силер маалымат алгансыңар. Ошол маалымат жөнүндө силерден бөлүшүп кетиңиздерди суранам. Бул үй тапшырма катары берилет. Бул эмесе мындан тышкары Сом көл эгерде Кыргызстандагы аянты боюнча экинчи чоң көл болгон болсо, ошол менен биргеликте эң кооз көлдөрдүн бири болгон Чатыр көл жөнүндө да кыскача маалымат алалы. Созулган Торгар тоо кыркалары түштүккө созулса, анын түндүгүнүн ат башы тоолор.
Çatır kölün körkünü çıkarken baş ayağı jetpey sozulgan torgar toğ kırkaları tüştükü sozulsa anın tündüğünün adbaşı toğlarının tüğüngüz kırkaları ırçaydı. Andağı müngülerden eğri vaqqan mültürtünü kaşka sular, jerden sızılıp çakan bulaq sularına koşulup çatır kölge tınımsız koyup kölümün toltırıp duradı. Jalpısından alganda kölge elüden aşın sular koyadı. Alardın içinden tınımsız kölge toltırgan kök arğın, mustör, taş bulaq, muzbel, ayrıq, üç bulaq suları bar. Çatır Köl'dün uzunluğu 23, turası 11 çakırımda sozulup, 170 bütün 162 çarçı çakırım Körgün Köl'dün küzgüdü çakılgan aymağın düzöt. Anın terengdiği 7 metreden başlap 20 metrege çeyince ded. Oşunda ele köl jeginde adamga jağımdu mineraldık suları da köp. Köl japayı kanattularga da bay. Köldün üstünde kastan tarta süzgün japayı ürdük çürektördü. Jana indiyalık toğ kastardır dağı kezdeştirse bolot. Alemi jeginde badaldu toğ boğurlarında içki tekeler arkar kulcalar mekendeşet. Kışkısın katı suğuka baylanıştı köl bette 1 metreden aşın kalın musmenin kaptalıp may aylarının içinde çıkana muzlar eğirip köl bette açılat. Kelgin kanattuğlar cihazsın gelişip kölgü öz erkinçe süzüşüp köl ortasındağı aralarga uyalaşıp balapanların baralına çetkirip uçup ketişet. Bu kölge suda süzüşü kanattuğlardın 30'a jakın türleri uyalaşat. Jay aylarının jılı kündöründe alardın tülögü jürüp jaŋı jaş kündörmenin kaptalat. Bul kelgin kanattuu kuştardın erkin süzüşün, köbeyüşün kamsız kuluu maksatında Çatırköl jana anın jiyektere büt boydun Karatal Japırık Mamleketik Jaratılış Korugu öz közömölünü algan. Nurhan Kadarov, Azattık Naran. Sabahız duğan tabı. Ken baylıktarı. Narın oblusu bugün kümünde her türlü ken baylıktarga bay. Eger esimerde bolso, Narın şarınan 40 km şırışta jarışkan, Jetim 40 atosunun boğruna jarışkan, ataktuu Jetim temir keni Uşul oblusa jarışkan. Eger esimerde bolso, Kırgızstanda kara metallurgiya bugün kümünde önükken emes bolchu, анын негизги себеби болуп ошол Кыргызстандагы темир кендеринин өтө аздыгы болчу. Жана албетте эсиңерде салып кетейин, эгер эсиңерде болсо, Кыргызстандагы көмүр кендеринин запастары боюнча 33% Нарын облусунда болчу. Бул албетте атактуу Мингуш жана Кара Кече кендери. Эгер эсиңерде болсо, биз бул темага экинчи черекте кайрылганбыз. Отун энергетика комплекси темасын карап жатканда. Ошентип жалпылай турган болсо, урматтуу окуучулар, бүгүн биз силер менен Нарын облусунун кыскача жаратылышына мүнөзүмө бердик. Мейли бийлик тоолуу облус болгону болсун, аны карап чыктык. Тоолордун арасында жайгашкан бийик тоолуу өрөөндөргө мүнөзүмө бердик. Климатына кыскача токтолдук, кандай катаал экендигине. Кыскача Нарын дарыясы жөнүндө маалымат алдык. Сол көл жөнүндө, Чатыр көл жөнүндө жана албетте кыскача кен байлыктарына кайрылып кеттик. Ошону менен бүгүнкү биздин сабагыбыз аяктайт. Ал эмес бүгүнкү сабакка тиешелүү болгон үй тапшырмалар төмөнкү. Анда эмесе, биринчи, урматтуу окуучулар, Нарын облусу биз буга чейинки силер менен өткөн китептин жоктугуна байланыштуу силерге интернет булактарынан таап окууну сунуштайбыз. Ал эми тапшырма ушул интернет булактарынан жана буга чейинки өткөн темалардан. Эгер эсиңерде болсо, биз силер менен буга чейин Чүй облусундан, Ысык Көл облусундагы карап чыкканбыз. Ал эми силерге тапшырма түмөндөй. Чүй облусу жана Ысык Көл облусунун кайсыл райондору бүгүнкү күндө Нарын облусу менен чектешет дептерге жазсаңыздар. Кийинки үчүнчү тапшырма бул Нарын облусун жана биз айтып кеткен көлдөрүнө жана орто токой суу сактагычына мүнөздөмө берсиңер. Мүнөздөмөнү кыскача төмөнкү таблицага толтурасыздар. Анда эмесе акыркы бир эскертүү менен сабагыбызды аяктайбыз. Эскертүүбүз, урматтуу окуучулар, бүгүнкү өтүлгөн тема боюнча тапшырмалар бүгүн кечки саат 19:00 чейин көмүргү электрондук дареге жөнөтүлүшү тийиш. Көңүл бурганыңыздарга рахмат.